Эч кимдин менчиги болбойт. Биз сүрдүрүп салган кишини чакырсак келбей атпайбы, жок экен деп. Анын да менчигин өтпөсүн. Тескерисинче жоопко тартасызбы. Эмне үчүн мораторий убакта жасатып алган подделка документ. Ким жасап берди? Алардын баарын сотто кошо жоопкерчилигин карагыла соттун. Эмне үчүн сен көрүп туруп ушуларга бир жагына чечип берип атасың? Экөөнү тең аннулировать этиш керек эле. Кызыл китепти дагы кайра артка айдап коюш керек. Сот карап атат да, көрүп атат. Ал билет да законду. Суралар 27 пункт жокко чыгарып бериңиз. Ошол тосуп атат. Биз баягы сунуш бергенбиз да. Ушул положение мыйзамга кайсы сунуш бергенбиз, ошол тезирээк бүтүрүш үчүн аяка жеткенибизге жеткенсе ошону карап берсеңиз. Мен азыр айтамын, силер эртең менен баргыла дагы өзгөртүү киргизип туруп, изменение киргизип. 27-пунктты жокко чыгарып беребиз. Немедленно бүт баарына кызыл китеп бергиле. А красный линия боюнча шашпай чечебиз. Аны бербей тургула. Биз сунуш бергенбиз. Если керек болсо, неме бергиле аларга? Тех паспорт берип тургула үйүнө, жөн гана кызыл китеп эмес. Мындай временно пока под вопросом болуп турсун. Анан кийин маселе чечилгенден кийин